Бүгүнкү күндө Кыргызстанда эң чоң өлүм жүрөк оорусу болсо, биринчиси, экинчиси онкологиялык оорулуулар экен. 16 жашта эле кызым. Онкология ушул жерге келдик. Башында тромб бар экен деп аныкташты, операция кылабыз деди. Кызым ушул жерден узаттык да. Стенд боюнча сөз кылалы деп турабыз. Сиздер стенд коюп атканда дарыгерлер менен ортодо жанагындай доляга отурган дарыгерлер менен иштешесиздерби? Доля бересиздерби дарыгерлерге? Жок. Дарыгерлер жөнүндө сиздин номериңизди берип коебуз пациенттерге. Медсестра атайын бир суммада дарынын крышкасын дарыгерге сатат, дарыгер представительге сатат, представитель аны алып барып компанияга сатат. Могу компания. Сиздерден каттоодон кымбы? Магнус менеджмент угуп эле жүрөм, бар болуш керек анан. Бизден башка просто фирмалар пока жок. Бул компания монополистпи Кыргызстанда? Немеде? Мага менин жардамыма рахмат болсо анда чын айтсам. Колдон келишинче аракет кылдык ошол жерде. Жардамыңарга мен благодарность уже бергенмин дагы да. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, ден соолук өмүр булагы демекчи, үй бүлөңүздүн саламаттыгына да кам көрүүнү унутпаңыз. Айдент медициналык борборунда стоматология, гинекология, урология, терапевтин андан сырткары балдарды сүннөткө отургузуу кызматтарын сунуштайт. Менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатуу жана рентген кызматтары акысыз болот. Ошондой эле ишемби күндөрү гинеколог, жекшемби күндөрү терапевтин кабыл алуулары бекер. Айдент медициналык борборунун эшиги 24 саат бою сиздердин кызматта. Дареги текстилшик метросу, Люблинская көчөсү 17, 3-корпус. Айдент. Ооруга асыл мекендеш. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен азыр Бишкек шаарындагы балдар онкологиялык ооруканасында турам. Бул Жал Кичи районунда жайгашкан. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда эң чоң өлүм ушул жүрөк оорусу болсо, биринчиси, экинчиси онкологиялык оорулуулар экен. Ошол эле учурда булардын пайыздык көрсөткүчү 4% жаңы поступление болсо, анын 54% ушул оорулуулардан улам каза болот экен да. Ошондон улам, урматтуу мекендештер, бүгүнкү чыгарылышта биз ушул стенд боюнча сөз кылалы деп турабыз. Ушул карапайым элдин чөнтөгүнө ченемден сырткары бааларды коюп алып, ошол эле учурда анча-мынча бар эмес, анча-мынча дарыгерлердин жанагындай доляга отуруп алуусунун алкагында дагы ушул баа көтөрүлүп, бүгүнкү күндө бейтаптар жапа чегип келгендиги маалым болуп атат. Мына ушундай маселе менен бизге бүгүн дагы бир мекендешибиз кайрылып атат. Ушул ооруканадан кызын жоготкондугун, ошол эле учурда бир стендти $6,500 сатып алгандыгын, ал баа бүгүнкү күндө башка өлкөлөрдө арзан эле нарк менен тургандыгын белгиледи. Анын баарын өз-өзүнөн угабыз. Негизи, урматтуу көрөрмандар, ушул доляга отуруп алуу дарыгерлердин, кээ бир дарыгерлердин доляга отуруп алуусу дагы баанын ушул медицина тармагындагы чоң бир көйгөйдүн өзөгүнө айланып бараткандай да. Анда жүрүңүздөр, микрофонду өзүнө суналы, угалы, кандай эмне деп айтып берет. Чыңгыз Эсеналиев деген агабыз кайрылды. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү күндө ушул стенд боюнча баанын кескин көтөрүлүүсү, монополиялык бир менчик болуп калгандыгын белгилеп, ошонун арасында өзүнүн кызын дагы дал ушул онкологиялык
ооруканадан жоготуп алгандыгын айтып, коомчулукка дагы бул боюнча билдирүү кылгансыз. Анан азыр бүгүн урматтуу көрөрмандар, дал ушул ооруканадагы стендке байланыштуу маселени көтөрөлү деп турабыз. Анда сөз башы сизден болсун. Көрөрмандарыбызга өзүңүз жөнүндө жана ушул бүгүнкү маселе жөнүндө токтолсоңуз. Биринчиден саламатсыздарбы? Кызым ооруп калды. 16 жашта эле кызым. Онкология ушул жерге келдик. Башында тромб бар экен деп аныкташты, операция кылабыз деди. Кызым ушул жерден узаттык да. Анан мен артынан түшүп изилдесем, аябай чоң бир мафия бар экен. Именно стенд боюнчачы кандай кылып бизди алдады, ушуларды неме кылып алып эмичи. Мен бул жерге азыр келгенибиздин себеби деле мындай врачтарга бир домат коюп деле мындай неме максат жок. Просто стенд деген мафия бар экен, өтө чоңчу. Дары дармек. Анан негизи өзү фармацевтика бул өзү бизнес да, акча. Бирок медицина бул ден соолук болуш керек эле. Бирок бүгүн медицинадагы акча болуп калыптыр да. Медиктер дагы акчага аз кырылыптыр. Айлык аз дейт эми, макул айлыкты көбөйтүш керекпи? Бирок мындай экен, стендти бизге өзүбүзгө кече күнү документтерин ала келдим азыр машинада. Бир аты жазылган эмес. Договордочу стендтин маркасы, модели жазылыш керек да. $6200 сатты бизге стендтичи. Бирок на самом деле бул $1,500 тура турган стенд экен. Башка өлкөлөрдө? Башка өлкөлөрдө, мисалы алсак, Россияда жана Казакстанда. Анан бизди буларында болуп калды. Казакстанда бир нейрохирург келип калды. Ал анан тиги стенд саткандар менен отуруп, биринчи операция жакшы болгон. Жакшы болуп, аны үйгө чыкканбыз. 10 күндөн кийин жана жер жарылып кетип, кайра келдик, реанимацияга чыгып, 10 күн комада жатып аны узады да. Аны ошол немеден сурасак, казак нейрохирургтан айтып калды. Стендте мондой моделин эмес, 6 айда заживать эте турган. Мондой моделин коюш керек болчу, 1 айда заживать эткен, ошондой жарылбайт болчу дегенде, теги стенд саткандар, ал кымбат да деп калды. Мен айттым, мен силерге любой акча дедим го. Ошо кымбаты канча десем $6,500. Мен силерге ошону эле бердим го десем, жок бизде жана, жок бизде алардын лицензиясы жок деди, уже башкача ой жүгүрүп кетти. Бизде бир гана ушунун лицензиясы бар депчи. Анан уже подозрение болуп калдым менчи. Монополия окшойт деп. Врачтарга дагы келгенде мындай экен. Только номерди берет экен, ушу номер жазып ал, стендти ушудан аласың дейт экен. Стендти алганда врачтардын өзүнүн проценти бар экен, 30% деп уктум мен. Врачтарга сөзсүз ошолордон алдырса, ошолор операция кылгандан жаныңа кирип стенд саткандар чогуу жүрөт экен да. А негизи ушул стендтерди видео чыгардым Инстаграмга, көп кайрылуулар келди аябайчы. 400 000, 600 000, миллион сом акчам кетти деп жүрөккө койгон стендтер дагы бар экен. 20 000, 25 000 рубль турат экен Россияда. Мага алардын полный прайс листине жөнөтүштү. Россияда аптекаларда канча турат экен. А бизде мына жерде ошол $1200, $1300 сатышат экен. А мына жерде бизде турецкий больница бар экен Фучикада. Ошол жерде 8 000, 12 000 эле сом экен стендтерчи. Эми мындайда монополияны ачык кылбаса дагы скрытый өздөрүнчө медиктер менен договор кылып туруп кылып алышкан. Андан сырткары дагы негизи эле дары дармектери дагычы мына жерде жетишсиз экен. Өзүндө бар болуш керек деген дарылары дагы жок. Алар дагы өздөрүнөн алсын, кымбат дарылар. Көрөжү өтө эле чоң бизнес кылып алышты да ушул нерсени. Айтайын дегенибиз менимче, мына мамлекет бул мафиянын башында чоң адамдар турат дейт да. Мен үмүт кылып атам, башта турган эле эки адамдан урматтуу президентибиз жана Камчы Кадыршаевичке жетсе ушул информация, ошолор киришкенде гана чечилет болуп көрүнүп атат да. Анан бир ой келип кетти, ушу министерствого дагы Оштун мэринде жүгүрүп иштеген бир министр керекпи, могу ичин толук реформа кылбаса, бүгүнкү күндө медицина өлүм көп экен. Казакстан менен Россияга салыштырмалуу бизде өлүм аябай көп экен онкологияда. Киргенден чыккан ушул жерде күндө отурдум да, күндө бирден баланы өлүгүн алып кетет да кызычы мененчи. Уже холодный болуп калышты мененчи. Көрөшкүсү деле келбейт. А врачтардын бир жери бар экен. Ответственность дегенден качат экен. Биринчи операцияга гана талашышты. Мен кылам. Көзүң чачырап турганда адамдынча кел дейт экен. Срочно операция кылбасак азыр кызыңды жоготуп аласың дейт экен да. Акча бар экен да. Мага кел. Кийинкисинде уже тяжелый болуп түшүп калганда баары качып кетти ответственностьтанчы. А негизи Казакстанда ушундай закон бар экен. Эгерде медиктер операцияда качса ответственность алгысы келбей, ал уже соттолот экен да. А бизде жөн эле качып кетет экен. Азыр урматтуу мекендештер,
ушул стендтин баасы неге кымбат, эмне үчүн бир эле компания, бир эле топ мафия ушул тармакты мындай бир менчиктеп алганбы, эмнеге бүгүнкү күндө ушул башка өлкөдө 6,5 миң деп сиздер сатып алган стенд $1,500 турат экен. Демек, бул боюнча азыр биз мекеменин ушул имараттын, ушул оорукананын жетекчисине суроо салалы, андан кийин ушул департамент боюнча жана дары дармек департаменти, камсыздоо департаментине барабыз, эмне үчүн алар ушул маселени карап атат. Андан сырткары кыргыз-түрк ооруканасы бар. Ошол жерде бүгүнкү күндө ушул эле төлөмдөр, ушул эле прайстар, ошол эле курамдагы дарылар таптакыр арзан экендигин дагы айтып атышат. Барып көрүшүбүз керек. Аларды дагы мисал менен барып сурап көрөлү. Анда жүрүңүз, азыр мекеменин директорунан сурайлы. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, биз сиздерге Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Төмөндөгүдөй ыңгайлуу автоунаалар, тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чек ара өткөрмөгүнө кирди-чыкты кызматтарын көрсөтүп келишет. Ошондой эле коопсуздук талаптарына толук жооп берет. Эч кабатырланбастан төмөнкү номерлерге байланышсаңыздар болот. +7 977 110 34 11. Таап жана саламатсызбы? Сиздеріңіз бен соғыңыз. Ағай, біз... Ассаламу алейкум. Атым Улукбек. Фамилиям Карабек болу. Бұл жақ Чыңгыз Эсеналиев деген ағабыз. Ушул ооруканада кызы чарчап, анан бул жактагы жанагы ушул стенд маселесине байланышкан көйгөй боюнча келдик да. Ушул боюнча сизден бир-эки маалымат алсак. Кайсы жерге отуруп сүйлөсөк болот? Ошол жерге отуралы. Залга кирелиби? Залга кирелиби? Ушул боюнча сизди угаланда? Биз мындай болду. Стендте эми келсек, ушу месинде Тромп бар экен, сосудта стенд коюш керек срочно. Айтабыз эми. Анан стенд коюш керек деп неме кылышты, анан тиги жака, бул жака врачтарга барды. Анан сиздерге келгенден кийин бул жактан жигиттер операция кылды. Жакшы эле болуп, бери 10 күн жатып, үйгө барып 10 күндөй жүрдүк. Анан кайра ошол жерден неме болуп, бияка келип түшүп. Андан кийин билип калдым мен. Эмне себептен болду деген немелердин үстүндө стенд өзүнчө бир мафия болуп кетиптир. Стендтерди врачтар айтат экен, ушудан аласың дейт экен. Бектур деген жигиттин номерин беришти, ушудан аласың барып дейт экен. Ушу стенд саткан бир фирманын представители экен биздечи. Андан кийин элдерге дагы Инстаграмдан бир аз кайрылсам, көп элдер жазды, көп эл менен жолугуп сүйлөшкөн там. Стендтерди аябай кымбат сатышат экен биздечи. Только врачтар айтат экен, только ушудан аласың дешет экен. Негизи эле ушул стендтер жүрөккө койгон стендтер бар экен да негизичи. Аларды деле бизде врачтар эми неме жагында, кардиология жагында $1,200 деп 3-4 стенд койдурат экен жүрөгүнө. На самом деле булар могул жерде турецкийде арзан турат. Биздин мамлекет таксы койдурат. Менчиктерде койсо. Жок, эми негизи эле ошол стендтердин стоимости Россияда прайс-листин жөнөтүштү да мага полный. 20 миң, 25 миң рубль экен. Мага койгон стенд, бизге кызыма койгон стенд $1,200 экен. Аны $6,200 коюшту. Анан ушундай бизнес кылып алышкыр да. Аны кайга төктүңүз акчаны? Акчаны ошо компанияга төктүм. Компания сизге карабайт. Жок, сизге карабайт ал. Просто негизи врачтар ушуга барып, ушудан стенд аласың дейт экен да. Бизде баары акысыз, врачтардын өзүнүн комиссионный болот экен. Айтышты. Ошо врачтар айтышты. Башка врачтар айтышты. Сизди ким жөнөтүп калды? Кайсы жака жөнөтүп? Ошо компания. Ошо врачтар
операция кылган врачтар ырыс келди, максат ошол Беттур деген бала номер берип ушудан стенд алып келесиң деп барып келди. То есть мынандай деген стендти барып таап кел деп жазып берген жок да. Айттыңыз, эмне үчүн да кымбат сатасыңар депчи. Азыр ошолорго дагы барабыз. Ошол вопросторду негизинен стендти ангиограф бизде жок да. Ошол менен улуттук госпиталдын базасында жасады, да. Ооба. Өзүңөр алып берип бердиңер стендти. Мен алып келип бергеним жок. Ким алды? Мынандай болду, мага врачтар мынандай деген стендти алып келесиң деп жазып берген жок. Мага ушул Беттур деген жигиттин номерин беришти. Ошого чалсаң, стендти неме кылат. Операцияда ал жигит ошо стендтин немеси чогуу болду. Представителиби? Ооба, представитель чогуу болду. Анан катышкан жокмун, биздин Операцияга представитель кире береби? Жок, сиздин дарыгерлер экен болуп жок да? Ушундай болуп атабы? Биздикилер да катышты да. Аны врачтар айтып берет. Кандай болду деп. Катышкан жок. Негизи медик катары айтсаңыз киргенге болобу операцияга? Представитель? Дарыгер экен ал, врач экен. Стенд саткан киши экен. Стенд саткан бир үйдө сатышат экен. Частный домдо сатышат экен. Консультант болсо, ошол стенд боюнча анын айтып подсказка кылышы мүмкүн да. Что туура болуш. Негизинен сиздерге келип азыр көп келет да. Мен биякта да көп жүрдүм да. Сиздер мондай стенд коюш керек, сиздер ушундай стенд таап кел деп бересиздерби? Неме? Жазып бересиздерби? Берилбейт андай. Уже берилбейт. Мурда берип жүргөндүр эле. Жаңы эрежелерге байланыштуу мындай жазып берилбейт. Кандай болот процедура, мисалы түшүп калган жаңы пациенттердике? Жок, стенд жок болсо эмне кылат? Таап келдик да. Мүмкүнчүлүгүн карап таап келдик. Сыртка жибериш керек. Россияга, Турцияга. Негизи процедурасы боюнча врач ушундай стенд коебуз, ошону таап кел деп айтыш керекпи? Эми ал билем, стендтин кандай түрлөрү бар экен. Нерек көрүп эмесмин менчи. Анан ошого кандай керек, эмне кайсы канча түрү бар, аны мен билбейм мисалы. Ошондо азыр кайсыңар жүрөктүк өзүнчө стенд коет, мисалы баягы кызыл өңгөчтө циррозду кан тамыр кеңейген ал жакка дагы андай эме коюшат. Азыр байкем ондай да. Бул жерге онкология именно ошол нейрохирургия ошо баш менен келет да, жаш балдар. Келгенде башында ошо тромб бар экен, стенд коюш керек деген аныктама чыкты. Стендти ошол эле мага кылган процедура менен эле тиги жигиттен барып стенд аласың деп айтылабы ушул жерде сиздин кол астыңызда иштегенде? Же стендти жазып береби, мындай стенд алып кел деп? Мен мындай да айтып атпаймынбы? Мисалы кандайдыр оору стенд коюла турган дарт болсо, аныкталса, анан ал айтат, стенд коюш керек дейт. Анан именно бул мисалы Асанбайга же Усанбайга бар дегени менимче эми подсказка катары жардам бериши мүмкүн. А так кандай максатта, ал башка сөз. Негизи процедура кандай болушун сиз билесиз эми? Жерде директорсиз жок, мындай да андай жазылган процедура жок да. Деген мамлекетте жок алчы. Стенд сиздер айткан мамлекетте жок. Ошон үчүн жазылган эмес. Аны мисалы анда стенд өзү мисалы дары-дармектен жазып бересиздер да. Ушундай дары керек, ушундай аптекага барып алып кел деп. Стендтин процедурасы кандай болот деп атам да. Стендти дагы ушундай деп алып кел деп жазылабы? Жазылган жок. Себеп деген эгер мамлекет камсыздаса, анда иштеп чыкмабыз. Азыр камсыздабыз, байланыштуу эмес жок. Негизи стендтер боюнча сиздин маалыматыңыз жокпу? Жок. Аны эми адистерден сураш керек да. Адистер айтып берсин. Менде суроо болуп атат да. Самглан бизде мисалы бизде жок ошол стенд. Ошон үчүн аны кантип колдонот, эмне кылат, положениябыз жок бизде. Менде азыр көптөгөн элдердин атынан суроо болуп атат да. Эмне себептен стенд арзан турган стенд, немеде могул жерде турецкий, кыргызский фучкада неме бар экен, 8 миң, 12 миң турган стендтер эмне себептен мындай бизде 1,5 миң, мага биякта 1,5 миң долларга жөнөтүшөт керек да. Азыр мындай да, эми барыбызга эле мындай түшүнүктүү эле болуп атат да. Сөз эмне жөнүндө болуп атат, көрөрмандар деле байкап атат. Эми ошол номерди жиберип дарыгер ушунан аласың деп аткандыгынын өзү бул долияда отурам деген сөздүн мындай бир жабык формуласы десек болот да. Эми дарыгерлер ушундай азыр
ошол жака жибергенинде сиздин дарыгерлер мисалы долияда отургандыгын же отурбастыгын аныктоо үчүн, ошолордун алдын алуу иш-чаралары үчүн сиз бир иш алып барасызбы? сөзсүз. Сиздин азыр дарыгер чакырып сурасак болобу анда жанагы операция кылган Эмне болот? жигитти? Чакырып сурап көрбөйлүбү? Бөлүмгө барып операция болбосо жооп берет да. Сиз өзүңүз байланышып көрсөңүз болобу? Жок, жолугу элебиз. Ошону байланышып көрсөңүз болобу? Мен мүмкүн болсо ишин буйрасаң да, сиз ушул иштеңиз ушул жерде болуп. Иш маселеши берди да. Жанагы стенд боюнчачы уксаңыз жакшы болот эле негизи. Давайте. Сизге кызык болуш керек да бул нерсе. Жана стенд боюнча Бектур дегенге номер берип, Мен берген жокмун. Эрискелди берген ага. Бизге негизи Чоң операция кылган. Фатиманы биринчи негизи 3-детскийден карап айтат. Ошондо бизге бияка оторгон. Биз ошондо менен добро жүргөн бияка оторгончу. Жок, карап айтат эмес. Бияк алып кел деген. Жакшыраак карап айтат деп мен бияка добро берген. Жок, андай эмес. Эрискелди бияк алып кел деген. Карап айтат эмес. Ал жактагы 3-больницадагы неме нейрохирургтер биз операция кылабыз, бизде калсын деп талаш болгон, чынын айткандачы. Эми бизге келгенде биз эми отказ кылган жокпуз да, бизге ошо которобуз дегенде биз отказ кылган жокпуз. Биз эми негизи госполицияда эч кимге отказ кылбайт да. Баланын тем более бейтап тартышуу состояниеде келсе, биз аларга отказ кылып эч кандай жок. Келишимче аракет кылабыз экен. Биз условия түзүп беребиз операция кылганга. Эсин допустим башка бирөө келип операция жасап берсе, биз ага да условия түзүп беребиз. Себеби баарды бейтап үчүн болуш керек да бизге. түшүндүк. Биз бир эле нерсе боюнча келдик. Неге ошол стендти бир компаниянын өкүлүнүн представителинин номерин бересиздер, анан бул жакта долияда отурган жоксуздарбы деген маселе болуп атат. Андай болсо, андай үстү жоктой турат да, биз андай эме жок да бизде. Долияда иштебейби дарыгерлер? Аны мен өзүм үчүн жооп берейин, башка үчүн эч качан жооп бербейм. Сиздин шериңиз Сүйөртпөдө ал каякта өзү, буякта? Кайсы шерим? Максат. Эрискелди. Бир максат бир суроо да. Азыр процедура жаңы бирөө келди. Ошондой болезнь менен. Силер стенд коюш керек дедиңер. Стендти каяктан аласыңар? Биз аны биз условия түзүп беребиз операция кылганга. А бирок стендти Каалаган жактан. Андай эме коюм да, өздөрү каалаган жактан көчөт. Стенд коюш керек дегенде ушундай модель стенд коебуз деп айтасыңар да. Мисалы укол салыш керек болсо ушундай капельница алып келди. Дарын атын жазып бересиңер да. А стенд койгондочу? Эми стендти ал жагынан чын айтсам. Силер врачсың да максат. Сен жазып бересиң, ушундай деген стенд коюшубуз керек. Мага айтып аттыңар го. Мынандай стенд бар, мынандай. Мага сонун түшүндүрүп аттыңар го өткөндө. Мындай стенд, мындай стенд. Ал жакта мындай да. Бардыгы интероперационный көрүнөт да. Биринчи церебральный ангиография жасалат. Церебральный ангиографияда кайсы стенд кетет, кандай кетет, аны ошол жерде тандалат өзүчү. Анан эми мен только интероперационный көрдүм ошолордучу. А бирок мен мындай мынау фирмадан аласың же мындай деп мен айткан жокмун да силерге. Аяктан келесиңер деп биз просто именно ошол условия түзүп берип аттык болду. Чын айтсам операция кылып ошол балага бейтапка жардам бериш үчүн болду. Жок, туура эле мындай болду. Мен сага лично мен келип арыздоомо айтып аткан жерим жок. Мен айтып атам, стендтин процедурасы совсем туура эмес болот бизде азыр. Стендти ушундай стенд коебуз, ушундай стенд алып кел деп беришиңер керек. Силер мисалы балким. Бирок антпесиңер силер стенд деген мына номерге чаласың, жазып бересиңер. Телефондон жазбайсыңар, анан кагазга жазып бересиңер. Эми мындай ачык сөздү айттым да. Кагазга жазып берип, ушудан барып стенд аласың деп бересиңер, туурабы? Аны мен жазып берген жокмун да силерге. Же мен жазып бердим же. Сен да жазып бергенсиң, Эрискел да жазып берген. Негизиче. Мен кандай жазып бергенмин сага? Качан жазып бердим? Мен ошол кагазды жок, просто мындай кичинекей кагазга жазып берген. Кечээ немеден издеп таппай койдум машинаданчы. Кайсы жагына коюп салган билбейм. Мен телефондон издей берипмин. Номерин жөнөткөн болуш керек да, анан кийин эстедим, кагазга жазып берген. Чын айтсам, мен айтсам, мен андай жазып берген да негизиче. Вообще жазып берген. Хорошо, сен случайыңда максат. Сен случайыңда. Сен болезнь келди, больной келди. Стенд коюш керек. Стенд каяктан алдырасың?
барып таап келгиле дейсиңби? ооба. Кандай стенд таап келиш керек болот? Эми мындай да. Азыр айтып атпайсыңбы сен ангиография кылабыз, анан бирдеке бир стенд направление бересиң, ушундай деген стенд таап кел деп жазып бересиңби? Эми мындай да, чыңгыз, мен силер менен экинчи жолу эле сталкивать эттим да, эндоскопиялар боюнчачы. Буга чейин мен мындай сталкивать эткен эмесмин негизи. Кыргызстанда мындай боюнчачы. Потому что менде реанимацияда жатканда, мен биринчи келгенде реанимацияда 2-3 больной именно ошол инсульт менен балдар өлөт. Мен ошондо просто ошого чыдабай, мен ошого условия түзүп берели деп мен администрациядан суранганмын. Эндоскопияларны хотя бы ангиография же мындай эме кылайлыбы депчи, условия түзүп берели деп. Анан эми ал жактан мен кимден алат, кандай алат, мен айта албайм, дал процедуралар мен билбейм да, чын айткандачы. Максат мындай Мен болду. вопрос просто ошол бейтаптар жөн кетпесин, хотя бы ушул кичине болсо дагы себеп болуп калайлы, жакшы жагына деп биз ошол жагын аракет кылабыз да. Анан кийин обязательно мындай мынал жерден аласың деп мен эч качан номер берген эмесмин мындайчы. Азыр мындай да, азыр биз башка жака кетип калдык. Азыр мен процедураны сурап Жок, атам. Кандай болот ушул процедура, кандай болуш керек? Мен ушул процедура боюнча мен экинчи жолу эле эме болдум да, сталкивать эттим. Мен силер экинчи случай. Башка сталкивать этиликмин да, мен кимден алышты, кандай алышты мен чын айтканда билбейм да, мындайчы. Биринчисине кандай кылып койдуңар эле стендте? Биринчисинде деле ушундай келгенде биз ангиого бул жактан детский болгон үчүн реаниматолог, анестезиолог биз ошол жерден организовать этип берип, ошол жактан жасаган. Балдар больныйдын өздөрү келгенде биз ошол мындай деп айтканда биз ошол жасап бергенбиз да негизичи. Анан эми ал жакшы ал бала. Жаңы жаттыбы? Ошол. Экинчиси силер болдуңар да, башка элекпиз да биз эми. Мен сталкивать этип, допустим, мынал менен иштегиле, мындай иштегиле деп мен эч кимисине рекомендовать эткен эмесмин да, андай мага элементар берүү. Ошондо сенин немеңде практикаңда экинчи эле опытың экен да, менин кызыма. Негизи мындай болду Максат. Сага баягында келип негизи короче постоянно бул эндоскопияларны операция көп кылган үчүн биз эми ошол көп кылган адамдын эми тажрыйбасы көп болот да. ошону алыш керек болот. Ошондон кийин биз жок дегенде ошо мен деле суранам алдын делечи, ушундай жардам берели депчи. Мен бул жерде максат именно бир нерседен пайда таап калайлы эмес, биздин эмебиз ошол бейтапка хотя бы кичине болсо жардам берип калайлы деген ошол эмеде максатта. Ошол ниетте эле биз эме кылабыз. Анан мен стенд боюнча мен чын Ачык айтыш керек Максат. Просто мен ушу кызым кайтыш болгондон кийин үйдө обращение аябай көп адам жазды да. Жама азыр сообщениялар көрсөтүп тизилип турат. Канчасы менен жолуктум дагы да. Күндүгө 5-6 встреча кылып бүттүк. Негизи именно стенд мафия экен. Стендти врачтар алып туруп мына жерге барып алып кел деп бербейт экен. А бул меники азыраак экен, бирок жүрөктүкү дагы көп экен да. Ошо стенд саткандар эле жүрөктү дагы сатат экен да. Негизи врачтар бул нерсени да врачтар да бизнес кылып алды. 30% врачтарга берилет экен. Мага ошол эле врачтар айтты, бирок мен айтпайсың депчи. Кадимкидей барып ошол жерден стенд алат экенсиң, 5 эседен 10 эсеге чейин кымбат сатышат экен. То есть 12 000 сом турганда $1,200 саткан болот экен көбүнчөсү. Ушундай жүрөктүкүн айтып атам да. Меникинде көп практикада жок экен. Бирок азыр мээге стенд койдура албай жүргөндөр дагы бар экен да. Бир кыз жазып атат да. Менде бир жак мээми болуп стенд койдурдум, элден акча жейт. Экинчисинде туугандардан сураштан уялып, Рексада иштеп жүрөм дейт да. Стендке акча топтоп атам дейт. $10,000 акчам жок дейт азыр дейт. $3,000 топтодум, бирок любой момент жарылып кетиши мүмкүн дейт. Ал кыз дагы азыр может видеого түшүп берем дегенде тартканда. Мында элди дагы ойлош керек деп атат врачтарчы. Хорошо, айлык аз болсун, көбөйтүп бергиле деп сураныш керек да. Ар жерден барып мындай дойлого отуруп анан мындай неме кылып анан биякта элди дагы ойлош керек да максат. Канча эл акчасы жетпей кетип калып атат турабы? Ошол чыңгыз ошондой болуппайбы? Ошол вопрос болуппайбы биздечи? Бул проблема биз чече турган проблема эмес, бул башка органдар чечет чын айткандачы. Бирок именно биздин максат ошол хотя бы кичине болсо дагы успеть этип калайлы, жардам берели деген ошол эле максатта эме кылабыз да бизчи. Бул жерден допустим мен ошол орусча айтмакчы, на чужой горе счастье не построишь деппи. Анан бирөөнүн мындай кыйынчылыгына мен акча тапкым келбейт негизинен.
хотя бы кичине болсо дагы ошол соогун алгым келет да, кандай болсо дагычы. Анан жанагы сен номер бергенсиң дегенин чын айтсам мен дай бог ошо кагаздарды таап калайын да. Мен кичине кагаз болсо да колуна сактап атканда өзүчө. Таап келсем мен эгер мен жазган болсо мен мойнума алам. А бирок мен жазган нерсени мен эч качан унутпайм да негизичи. Потому что өзү адам кылган нерсесин өзү билет да. Анан сен азыр айтканда сен калды дегенсиң. Жок, эми неме да? Мага менин жардамыма рахмат ошол болсо анда чын айтсам. Колдон келишинче аракет кылдык ошол жерде. Эми мындай да максат. Жардамыңарга мен благодарность уже бергенмин дагы да. Рас на топ ашла айта эле, ачык эле. Потому что бизде азыр айлык аз деген врачка элдер сөзсүз ыраазычылык берет. Туурабы? Онларга рахматымды дагы айтканмын биринчи операциядан кеткенден кийин, туурабы? Рахматымды айтып, сонун болуп кеткенмин. Сен просто мен азыр айтпай атам, сенин ошибкаңан менин кызым кайтыш болду деп айтам. Мен айтып атам, стендте чоң мафия бизнес бар экен. Элге доступный кылбайлыбы ушуну, ачык эле айтпайлыбы деп атам. Ал жагын мен билем да. Стендте ушундай мафия бар. Стенд менен иштегенде миллионер болуп кеткен. Элдин здоровьясына им насрать. Лишь бы деньги делают, ошону айтпайлыбы деп атам. Көпчүлүк эл сен врач от богасың да, туурабы? Сен Кудай врач кылды, сен ошону элдин өмүрүн сактайм деп подпись алса, туурабы? Элге бир пайдалуу боло турган ишти кылбайлыбы деп атам да. Мына жагынан көпчүлүктүн өмүрүн сактап калбайлыбы? Кыргызстанда көпчүлүк айыл жергеден акча жок экен. Ошол эле оштон жазат, онкологияга барсак частныйга жөнөтөт дейт, ал жакта совместный иштешет экен дейт. Хотя бы врачтарыбыз мындай ак халат кийгенге мындай достойный болуп жүрбөйлү деп атам да. Сага лично өзүмдүн немем жок, менин претензиям жок. Мен кызым Аллахтын астында өмүрүчө. Мен сага неме кыл, мен кызым өлтүрүп койдум, мындай деп аткан жерим жок. Максат. Просто стендтин мафиясын ачыкташтан коркуп жүрө берсек, ал жагын мен билесем, мен ал жагын эме айттым го сага. Билесиң Максат, билесиң. Бар жогун билесиң, сен бар жогун билесиң. Врачтардын эмне иш кылат, кандай кылат, бүттүгүн билесиң. Мен макул эм, туура сен деле өзүң репутацияң ойлойсуң. Мен бирок чын айтсам мен ал жагын билсем мен жөн эле болот. Сага мындай деле. Азыр стендке келгенде мен билбейм, мен практикам жок эле деп кутул деп атпайсыңбы? Жок, мен андай кутулган жокмун. Хорошо, азыр мына больной келди стенд. Мен балам алып келдим, дагы бир балама. Стенд коюш керек дедим. Не кыласың, кагаз жазып бересиңби? Мен уже аралашкым келбей калды, чын айтсамчы, ушундай нерсе. Жок, сен аралашкың келбей, ты же обязан, туурабы? Эми врачсың да. Желанием жок деп неме болуп коесуң. Мына адам жакпайт мага деп. Жок, андай эмес. Жок, мен ошону айтып атам. Процедура кандай болот? Сен жазып беришиң керекпи? Десем, мен билбейм деп кутулуп атасың да, Максат, туурабы? Ладно, Максат, сен менен урушкум келбей эле, мен өзү эмоция калтырбай эле коелу. Не кылабыз эми, кандай кылабыз? Негизи кийинкилер келсе эми стендти эмне кыласыңар, ошол эле вопрос болду да. Эми стендти эмне кылабыз мен айта албайм, чын айтсам азыр. Стендте мындай хотя бы государственный, мамлекеттик бир аптекада сатылыш керекпи негизи стенд? Стендти кайдан алыш керек? Негизи жанагы мен Россияда иштегем да. Россияда иштегем. Ошол жакта процедура мындай да. Высокая медицинская помощь. Ал жакта больной келгенден кийин страховой компанияны ал жакта страховка менен келет. Страховка келгенде ал жакта ушу покрывать этет полностью. Стенд коюп берет, мамлекет өзү коюп берет. Ушундай. Жок, туура. Бизде азыр мамлекет коюп бербейт, а? Бизде мамлекет коюп. Бизде бир да мамлекеттик больницаларда да болсо, андай стенд коюп турган эмес. Кайсы аптекадан алсак болот дейсиң? Же кайсы жерден алсак? Ал эми Кыргыз фармациядан, Кыргыз фармация. Ошол жакта барбы? Ошолор менен сүйлөшүш керек ал жагынчы.
ал жакта барлыгы жок кыргыз формасы потому что Ал кыргыз форматта обеспечение кыргыз формасы болот. дары дармекти камсыздайт да, бирок мамлекеттик дары дармекти камсыздайт алар. Мамлекеттик больницаларга полностью дары дармек боюнча расходный материал боюнча кыргыз формасы камсыздайт. Стендти мамлекет каржылагандан кийин алар тиешеси жок деп койбойбу? Эми бул медицинский изделие болуп коебу. Алар Медицинский изделие полностью больницага кете турган нерсени кыргыз формасы болот. Жок, ол бизде стенд жок дейт да. Ясное дело, жок да. Мамлекет коюп бериш керек эмес да. Ошентип атасың да. Жок, мисалы мындай экен, азыр частный больница бар экен, турецкий, кыргызский, жүрөктүк экен ал только кардиология экен, только жүрөккө стенд коет экен. Аларда стендтери 8.000, 12.000 сом экен. Бекер эмес. Бекер эмес. Бекер эмес. Жок, ошо 8.000, ошол 8.000 деп аткан стендтерди 1.200, 1.300 долларга сатат экен, жана силер жого жөнөткөн немелерди. То есть силер если мындай болот да, силерге келип көзүң чачырап турган кез болот да. Кызың ооруп атканда көзүң чачырап турат, көзүң кадап турган кезде мынага бар деп мындай арзаныраак жерин көрсөтсөңөр да жакшы болмок да. Туурабы? Эми ошол нерсе мен билсем мен арзаныраак жерге жөнөтөм. Мындай кымбат жерге жөнөтүп анан айтып турам. Бектурду каяктан тапсак болот? Бектурда экен да маселенин баары. Бекturdu сурап көргөнчү. Бектурду тааныбайсыңбы же? Бектурду тааныйм, бирок бек анан кайда табылат билбейсиң. Мага ушул вопроска вообще жооп бере албайсың да, максат. Стендти мен кайерден алам? Мен балам ооруп келди азыр. Кайерден алам стендти? Аны мен айта албайм да кайерден аласың. Стенд коебуз деп атасың да. Стенд коюш керек дедиң, тромб экен дедиң. Ошол кайерден алам азыр? Сен врач болсоң, сен заведующий болсоң. Эми аны чын айтсам мен билсем мен сага мындай деп айтмакмын. Ал жерден аласың, мындай стенд керек. Билесиң бирок кайерден. Кайсы жерге жөнөткөндү да билесиң болсо. Билесиң. Билсем билем деп айтам. Билсем билем. Түшүнүктүү, рахмат. Мейлиңиз беке. Мен Чыңгыз жана силерден бир стенд алган элем. Фатима деген кызыма алып, кызым кайтыш болуп кетти. Билесиңби же билбейсиңби? Реанимацияда деп анан баягы конференция болуп атканда келген билесиңби? Ооба, ошол. Анан ошондочу стендтин аты кандай эле? Эмне деген стенд койгон элеңер? Leo Baby. Leo Baby моделичи? Жерде моделин сурап атышат да. Leo Baby. Жок, номери жокпу? Номери бар да. Ооба, аны сиздин протоколуңузда караш керек да ошол. Ошол Протокол операцияда. Ошол жерге да жазылбаптыр. Анан тиги силердин договоруңарга да жазылбаптыр да. Так. Операция кайсы число болду билем мен мындай карап берейин. Так, азыр айтам. Числосун. 1 эле. Так, жок. 1 болгон, ооба, 1-инде болгон. 1-май, Ооба, 1-майда болду. Так, азыр карап берем. Рыспекова деңиз биле? Ооба, Рыспекова Фатима. Так, ангесет, интродюсер программа, свинник, он, 2,25. Leo Baby 2,25, а? Хорошо. Анан жанагы эме айтты эле го враччы, казак нейрохирург. Башка бир фирманы койбопсуңар, мынанда койсоң 1 айда заживать этмек деди. Ол кайсыл эле? Ондай нерсе жок, ондай айткан жок. О, кысталак. Сен астыңда айтты го. Жок. Мынандай деген койбойт белең. Жок, туп-туура түшүндүм. Мен жанымда иним, апам отурду. Тиги казак 1 айда заживать эткен стенд. Эч жерде жок, ондай нерсе жок. Чо коронарка, чо мед, чо бут, у всех стенты от 6 месяцев до 1 года. Ошол казак врачтын аты ким эле? Аты фамилиясы? Жок. А? Так, ким эле? Костей Раван. Костей Раван?
ошону биз чалып сурап көрөйүнчү дагы, туура түшүнүкпү, туура эмес түшүнүкпү экенин, Кейингер сурай бериңиз, бирок такого стента, который за 1 месяц заживает, такого нет. У всех, какой бы стенд не был, начинается от 6 месяцев, заканчивается до 12. Ошондо сен бир эстетип коеюн ситуацияны. Ошондо айтты да, мынандай стенд коюпсуңар, мынандай стенд койбойт белеңер, 1 айда заживать этет, бул 6 айда заживать этет да дегенде сен айттың, ал стенд кымбат да дедиң. А мен айттым, мен сага силерге айткам го, любые деньги деген менен жакшысын койбойт белеңер дегенде сен болсом, ал бизде лицензиясы жок да, бизде монун эле лицензиясы бар дегенсиң да. Ана деп калды врач дагычы. Нет, смотрите, он вам говорил, можно было поток перенаправляющий стенд поставить, сказал. Я сказал, поток перенаправляющий стенд, который у нас в Кыргызстане зарегистрировано, он не подходит для этой местности. Потому что фузиформное расслоение жерден выходила у вас аневризма. Ой, не аневризма, выходил сосуд. Если бы мы установили вот этот дорогущий стенд, который поток перенаправляющий, он бы вам закрыл вот этот сосуд, я вам сказал. Он бы вот этот сосуд закрыл бы, и у вас дочка осталась бы инвалидом, я вам так сказал. Жок, антип айткан эмессиң. Сен айткансың, жок. Это я прекрасно помню. Бираз подготовленный болобосуң. Эми ал жерде свидетельдер деле бар эле. Сен айткансың, бул мындай. Кечирим, то, что перебиваю. Я такого не мог сказать. Раван тоже не мог сказать, то, что 1 айда заживать эткен стенд бар, потому что у любого хирурга, неважно у какого, любой, кто ставит стенд, если спросите, он вам скажет, любой стенд заживает от 6 месяцев до 12 месяцев, в зависимости от организма человека. Я вам вот у этого спросил, у того спросите, у любого спросите. Обязательно спросим. А поток перенаправляющий стенд, я вам говорил, Раван вам сказал, можно было поток перенаправляющий стенд поставить, он который дорогой, депте. Я сказал, у нас поток перенаправляющий стенд, и только один вид зарегистрирован на нашем рынке в Кыргызстане, у которого есть сертификация, у которого через департамент лекарственных средств и медизделия проходил освидетельствование, все проверки. Из-за этого я вам сказал, тот стенд бы закрыл вам сосуд, который исходит из вот этого расслоения. В связи с чем было принято решение не устанавливать поток перенаправляющий стенд туда. Можно было, да, поставить поток перенаправляющий стенд, но он бы вам закрыл один из сосудов, который возле расслоения. Если у вас на руках есть диск, вы можете этот диск поставить, посмотреть, действительно ли из этого расслоения выходит сосуд или нет. И тоже поговорить там с любым врачом-нейрохирургом, может, за рубежом, может, с местными другими. Виктор, анан дагы бир вопрос болуп атат да. Сен врачсың да өзүң, Жок, мен врач эмесмин. Жана операцияга чогуу киргениңди айтам да. Нет, я же как товар вам обкаль, чтобы на случай экстренные разные случаи же бывают, чтобы размеры у меня, я, например, на вашу дочку там около 10 стентов приношу разных размеров, который правильно подойдет, это выбирает хирург и силердики баягы мына стенттер лицензия менен сатылат да, туурабы? Верно, да. Бирок бул аптекаларда сатылбайт, только жана бир үйдөн барып алдык, ошол жерде сатылат, силердики? Да, у нас это ЮМС, это наш офис, у нас там склад находится, все наши вот эти расходные материалы, которые используются на территории Кыргызской Республики, каждый из них проходит регистрацию Департамент лекарственных средств, медизделия, и все имеют сертификат соответствия. Бирок аптекаларда сатпайсыңар, только ошол жерде сатасыңар, жана склад деген. Да, все верно. Адреси кандай эле ал жердин? Панфилова 37. Панфилова 37. Хорошо, барып кетелик. Хорошо, Бектор. Бектор мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Менин атым Улукбек, журналистмин. Бир суроо берсем болобу азыр? Сиз компаниянын представители экенсиз. Азыр мен операция делем, бир аз бир эле суроо берем. Бир эле суроо.
Бүгүнкү күндө ошол сиздер стенд коюп атканда дарыгерлер менен ортодо жанагындай доляга отурган дарыгерлер менен иштешесиздерби? Доля бересиздерби дарыгерлерге? Жок. Дарыгерлер жөнүндө сиздин номериңизди берип коебуз пациенттерге. Жок. Азыркы учурда нейрохирургия, именно нейрохирургия баш жактагы стенд, андай мындай жабдыктарды Кыргызстанга биз биринчи алып келе баштаганбыз. Бизден башка просто фирмалар пока жок. Азыркы учурда быйылкы эсебинен да 1-2 фирма эми регистрация кыла башташты, бирок толук кандуу ишке кириши элек. Сиздер монополист турбайсыздарбы ошондо, э? Жок, монополист эмеспиз. Сиздердин конкурент жок экен да ошондо, э? Бизде азыркы күндө бар конкуренттер Phoenix бар, Microvention бар. Эмнеге алардын номерин бербейт дарыгерлер, сиздин номерди берет? Эми илгертен бери биздин инструменттер менен колдору ошого үйрөнүп калган, көнүп калган, биздин инструменттерди жакшы билишет, возможно, ошол себептен. Таптакыр доля бербейсиздерби дарыгерлерге, айткан үчүн? Жок, таптакыр бербейбиз. Анан дарыгердин кызыкчылыгы эмне анда сизди киргизип алып ал жака операцияга катыштырганда? Кызыкчылыгы биз ошол хирургдар менен илгертен келип иштешип келип, биз аларды колдоп, кантип колдойсуздар ошо? Чет мамлекеттерге алып чыгып, окутууларга жөнөтүп, ошентип үйрөтүп келгенбиз да. Жакшы, Бектур мырза, анда бир маселе да, биз эми Кыргызстанда билебиз да кандай Азыр мен операциядан чакыруучу кирип кетип атам. Кечиресиз. Мына урматтуу көрөрмандар, өзүңүздөргө болгондой дарыгерлерди чет мамлекетке өздөрүнүн эсебинен алардын квалификациясын көтөрүү максатында деп ушундай жакшы жанагындай жараяндар менен, жакшы мындай бир кооз чакырыктар менен алып кетип аткандыгы, анан бул эмнеден кабар берип турат? Бул дагы чоң суроо. Ал эми дарыгерлерге бүгүнкү күндө доля берилет, представитель компаниялар бүгүн врачтар менен иштешет. Алар назначение кылгандыгы үчүн атайын аларга жанагындай процентин коюп берет деген нерсе бул Кыргызстанда бар эле нерсе. Муну ошол аты жөнүн айтууну каалабаган тааныш дарыгерлер ачык түрдө эле айтып келатат. Анан мага ушул бир орто курактагы дарыгер аманат кылып айтты эле да. Улукбек, мына мен көп жылдан бери дарыгермин, көп адамга жардам бердим, көп иш кылдым, ушундай дейт. Анан ушул жашым да өтүп баратат. Ушул акыбалда бир аманатты сага айтып коеюн. Мен совестим ошого жол бербей атат. Ушул нерсени алып чыгышың керек деген нерсени айтты. Бул эмне деген сөз? Айтып атат, мына биз дарыгерлер дейт, дарыгерлерде ушундай азыр система бар. Представитель компаниялар менен кадимкидей иштешебиз дейт. Крышка топтойбуз дейт. Крышкада кандай жанагындай дарыгер чогултат экен, заинтересованный кылып коюптур азыркы представитель компаниялардын өкүлдөрү. Кантет? Дары компаниянын представители келет, дарыгер менен сүйлөшөт. Эгерде сен биздин дарыны жаза турган болсоң, ошонун крышкасын чогултушуң керек. Ошол чогултулган крышканы биз кайра сенден сатып алабыз дейт. Эми элестетиңиздер, бир дарыны дарыгер жазды. Аны медсестра менен сүйлөшпөйт экен компаниялар. Медсестра только укол берет. А дарыгердин назначениясы алар үчүн маанилүү болгон үчүн дарыгер менен сүйлөшөт, медсестра менен сүйлөшпөйт. Анан дарыгер айтат экен, врач медсестрага айтат, сен могу укол жаздым, мага ушул уколдун крышкаларын айырып чогулта бер, мен сенден сатып алам дейт. Ошондо медсестра атайын бир суммада дарынын крышкасын дарыгерге сатат, дарыгер представительге сатат, представитель аны алып барып компанияга сатат. Орто жолдо мына аптекадан чыккан дары мисалы үчүн кимге барат деп атат да? Биринчи представитель компанияга, анан медсестрага, анан дарыгерге. Демек 3 этаптан өткөндөн кийин анан пациенттин колуна баа чыгып атат. Ушундан улам дагы бүгүнкү күндө ушул дары дармектин баалары кескин өйдө, мындай бир ченемден сырткары чыгып кеткен көрүнүштөр да бар да. Ошон үчүн эми бүгүнкү көрсөтүүнүн өзөгү эмнеде болуп атат? Бүгүнкү көрсөтүүнүн өзөгү ушул дары дармек тармагында, ушул дарылоо системасында фармацевтикадагы коррупцияны, паракорчулукту жоюш керек. Бул системаны сындырыш керек.
буга чейин ушул дасыккан, ушул медицина тармагында эмгеги зор адамдар менен да ушул система жөнүндө акылдашып, маектешип, кеңешип көргөн абалда сунуштарды айтты, бир топ сунуштар. Бул кайсы? Мисалы үчүн бүгүнкү күндө жанагы дары дармек деген приложение бар экен. Аны Play Market'тен көчүрсөңүздөр болот, жана App Store'дан көчүрсөңүздөр болот. Анан ошол системада QR коду менен дары качан чыккан, канча сом турат, ошонун баарысы мындай хронологиясы чыгып калат экен да. А бүгүнкү күндө ошондой системалар келсе, мисалы дары дармектердин источниги каерде экен, ал кандай просрочный эмес бекен, кайсы дарыгер сатты жазды ал дарыны, мындайча айтканда историясы ошол дарыныкы көрүнүп туруш керек экен да. Дарыгер ошол дарыны туура назначение кылып жаздыбы же эптеп жанагы представительдин крышкасын чогултуп же представительге долясын алыш үчүн эле жазып койдубу деген суроолорго так жооптор чыккан система бүгүн бар. Аны мисалы катары бизге ушул Турцияны көрсөтүп атат. Бүгүнкү күндө Турцияда ар бир таблеткага чейин анын историясы көрүнүп турат. Кайсы жерден барып, кайсы жерде турат, кайсы жерден чыкты, кайсы адамга берилди ошол дары. Ошонун баарысы көрүнүп турат экен да. Бизде дагы ушул система, ушул норма кирсе, балким канча деген ушул адамдардын ден соолугуна, чөнтөгүнө, анан ушул медицина тармагындагы паракорчулук системасы жөнгө салынып, биздин ушул дары дармектен түшкөн жанагындай дарыгерлердин айлыгын көтөрүүгө болгон жакшы каражаттар бир точкадан мамлекеттин эсебине, мамлекетке бир кубат болмок да. Ушундай көрүнүштөр бар экен. Азыр эми биз барып мисал катары азыр Түрк ооруканасына дагы көрөлү. Аларда стендтер кандай сатылат, кандай системасы кандай. Азыр биз Турцияны эмне үчүн айтып атабыз? Анткени Кыргызстанда ошол кардиология, кыргыз-түрк кардиологиясы мамлекеттик. Ушул система менен иштейт экен. Ар бир дары өзүнүн источниги бар экен. Ал кайсы жерден бүтүп кимге берилгенге чейинки, кайсы дарыгер аны жазганга чейинки историясы бүгүн базада көрүнүп турат экен. А ушул нерсени эмнеге Минздрав киргизбей атат мамлекеттик мекемелерге? Кимдин кызыкчылыгы бар бул жерде деген суроолор ачык бойдон калат. Анан кийин жанагы дары дармек департаментине барабыз, камсыздоо департаментине. Анан ошолордун да оюн угалы, негизи ушул жөнүндө ой калчай турган, акыл калчай турган бир убакыт келип калды окшойт деген нерсени айткым келет. Дагы бир суроо бар экен да. Балким бунун кереги барбы, жокпу? Барган больницага барганда, мамлекеттик больницада частныйга жөнөтө беришет экен. Частныйлар өздөрүнүн тааныштары болот экен. Анан жанагы МРТ, МРА ушундай бир немелерге, лабораториялардын бүттүгү сөзсүз частныйга жөнөтөт экен да, сөзсүз түрдө. Ошол нерсени негизи мамлекеттин өзүнө кылып койсо болбойбу деген вопростор дагы көп жазып турмагачы. Мамлекеттин өзүнө эле төлөсө кичине арзаныраак, анан ошодон эле зарплатасын көбөйтүп берсе болбойбу? Ошол эле комиссионный идушууларга кылыпчы, посредник кылбай эле деген вопростор дагы бар экен да. Анда биз кийинки мекемеге баралы дагы, анан алардын оюн угуп көрөлү. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Режеп Тайып Эрдоган атындагы Бишкек мамлекеттик кыргыз-түрк ооруканасына келдик. Эмне үчүн келдик? Анткени урматтуу мекендештер, альтернативалык система деп ушул оорукананы азыр сиздерге көрсөтүп берели, өздөрүнөн сурап көрөлү. Эмне үчүн дегенде дары дармек саясаты, дарылоо ыкмасы бул жакта бир өзгөчө мындай өнүккөн деңгээлде десек болот. Анткени Турциянын системасы дал ушул ооруканада бүгүнкү күндө иштеп жатат. Кыргызстанда эле кыргыз-түрк мамлекеттер ортосундагы оорукана. Ошон үчүн бул жактагы көрүнүштү бир өздөрүнө сайып. Саламатсыздарбы? Директорубуз Саламатсызбы? Улукбек. Кубанычтабыз. Бишкек Беледия башканы миллеtvekili. Азыр Tanıştığımızda memnun oldum ya. мекеменин ушул жактын директору. Ооба. Бул Оорукананын азыркы Түркия Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги тарабынан дайындалган директор. Оорукананын атынан сиз эмес сүйлөп берсеңиз болот дейт. Эмеси? Мен суроолорго жооп бере берем. Бизде баа кымбат, дары дармектер кымбаттап, төлөмдөр кымбат болуп атат деген суроолор метаттарда көп да.
Анан сиздердин ушул ооруканага келгендигибиз эми мисалы эмне үчүн баа кымбат? Анын себептерин дарыгерлер өздөрү эле айтып берет да бизгечи. ооба Жанагындай долияда отурабыз, представительдер менен иштешебиз, андай мындай деген бир катар факторлор бар. Ошондон улам ушул баанын көтөрүлүшүнө сиздерде негизи эле дары дармек саясаты, дарыгерлердин жанагындай представительдер менен иштештирбөө саясаты, системасы кандай негизи? Бизде бул оорукана азыркы учурда Түркия Республикасынын өкмөтү тарабынан каржыланып, финансовый эме поддержкасы Түркия Республикасынын Саламат сактоо министрлиги тарабынан бул жерде иш алып барабыз да. Ошондуктан эки өлкөнүн ортосундагы макулдашуунун негизинде бул ооруканага керектүү болгон шприц болобу же тигүү материалдары, операцияда колдонулуучу баардык шаймандар, стенттер, эмне керек болсо ушулардын баардыгы Адан Зга чейин Түркия Республикасынын Саламат сактоо министрлиги тарабынан сатып алынат. Алардын УСАШ деген бир компаниясы бар, Кыргыз фармация сыяктуу. Мамлекеттик ооруканаларды камсыздандыруучу бир мамлекеттик компания бар. Ошол компания сатып берет, бизге бул жака жиберет. Биз аны алып, бул жака алып келип, ушуну үстүнө баа кошпой туруп, ошол баада биз только эмнени кошобуз? Жолду, транспорт, доставка жана жанагындай бизде Евразиялык экономикалык кызматташуу иш бирлигинде таможенный союзга киргендиктен ошол жерде бир 5% деген налог бар, ошону төлөп туруп, анан кийин башка налог да кошпой, ушул баада биз жарандарыбызга беребиз. Ошондуктан биздин ооруканада бир стендти коюу бир жанагындай 70, 75, кээде 80 миң сом болуп калат. Так башталгычта 50 миң сом болчу. Ушу бир аз инфляция болуп, бир аз жанагындай баалар көтөрүлүп, логистика бир аз эме болгондуктан ушу 80, 85, кээде 90 расходный материалдардан зависит этет да. Ушундай баада болуп калды. Так албетте бул башка мамлекеттик жана жеке ооруканалардын баасына караганда бул 2-3 эсе мындай арзан баада. Ошондуктан бизге бул жерге көбүнчө муктаж болгон кишилер, анан жанагындай кандай региондон келген кишилер биздин ооруканага келип жардам ала алышат. Мындай түшүнүлдү абай. Бул жерде эле мамлекеттик экен. Ооба. Кыргызстан менен Түркия бириккен мамлекеттин ооруканасы экен. Бул деле мамлекеттики бирок акылуу, Ооба. Төлөмчү жерде арзаныраак болуп атат, же мамлекеттик акысыз деген жерге караганда арзан болуп атат да. Мамлекеттик акысыз дейт, турастар биз бекер кылабыз дейт. Бирок стендти кымбат сатат. Мына жерден стенд аласың сен дейт. Барып стенд аласың, алар өздөрүнүн комиссионун столунун астынан алышат. В итоге сен 400 миң сомдон 600 миң сомго чейин айланып атат экен. Жүрөктүгө стенд койдургандары, мага жазгандар, миллионго чейин жеткендер бар экен. Минимум 400 миң бердим деп жазып. Мамлекетке бекер дегенге. Биз бекер кылабыз да операцияны. Стендте ушундай кылып коет да кымбат. Сиздерде бүттүк услугасы менен официально 75 миң сом, 80 миң сом болот деп атасыз, Ооба. Биздин ошол жанагы ангиография же коронография деген операционный залыбыз бар го. Ошол жерге киргенде, эгер эме болсо, биз аны сиздерге көрсөтсөк да болот. Ошол жерге киргенде стендтин түрү бизде полкаларда турат да. Кайсыл размер экенин компьютер операция учурунда врач тактайт дагы, анан эме кылышат. Ушул стенд дейт, ошол стендти медсестра же эме алып туруп колуна берет. Бүгүнкү биздин окуяда представитель компания, ошол представитель келет дагы дарыгерлер менен чогуу отуруп алып, операционныйга кирет. Бир 10го жакын стенд көтөрүп келип, анан дарыгерлер могу размер экен деп туруп анан аны кошуп алыптыр да. Сиздерде компаниянын представительдери операцияга кирбейт? Бизге алар келбейт. Биз дарыгерлер компаниянын представителинин телефонун бербейт. Жок, биздин ооруканага иштеген врачтар эч качандай бир компаниялардын представительдери менен жолукпайт. Биздин ооруканага аларды биз киргизбейбиз эле, биз алар менен кызматташпайбыз. Биз азыр Саламаттык сактоо министрлигинин дары дармек жана техникаларды камсыздоо департаментине келдик. Азыр товардардын маселе боюнча, баалар боюнча өздөрүнүн жолун алып. Саламатсызбы? Атым Булутбек. Шаардын тургуну. Сиздин аты жөнүңүз, кызматыңыз? Мен Марем Кадыркуловна, Жангурова.
Мариям Кадыркуловна. Департамент лекарственный директоруна сайланды. Мариям Кадыркуловна, биз келгендигибиз дары дармек боюнча база, лицензия, ишмердүүлүк сиздерден кол аркылуу өтөбү? Так, лицензия. Лицензияны мен это недавно заступила. Ошону лицензияны билбейм. Бир убакта Минздравдын карамагына кетти эле, анан азыр бизге берди ошону. Надо уточнить. Дары дармек Ошону чакырбаймынбы? Ошондон заниматься эткен. Специалисты. Выясним. Эмне болду? чакырсаңыз болот, анда чогуу баштайлы анда. Лицензия жөнүндө кеп болобу? Бүт кеп болот, ал жөнүндө жалпы дары дармек боюнча. Чакырасызбы? Күтүп туралы. Вопростарыңарды айтсаңыз. Вопрос ошо лицензиядан кайсы баштайлычы? специалисттер керек Жок, болот? сизге ошол. Калганын сиз билсеңиз керек эми, орунбаса болсоңуз. Анда башкаларын айта берем, лицензияны чакыртайын, Жок, чакырта бербейсизби азыр? Ошондон башталат да. Так. Канча жылдан бери иштейсиз? 2 жума болду. Жаңы дайындалдыңыз же бурда иштечедиңиз? Бурда иштечимин. Так. Лицензияга чейинки тийиштүү талаптар кандай дары дармек келиш үчүн? Экспертизадан өтөбү? Экспертизаны өтөт. Экспертизанын жыйынтыгы менен лицензия берилет. Туура элеби? Ошондой. Экспертизанын талаптары не только экспертиза боюнча. Андагы өздөрүнүн лицензия алуу үчүн ал технический экспертиза бар. Ну, помещение, ошо помещенияга неметкен талаптар. Андан кийин колуна эмне документ алгандан кийин лицензия берилет. Дары дармек компаниялар. Жок, алар неме заявление калтырат да өздөрү. Андан кийин пакет документовду беришет, тийиштүү пакет документовду. Ошо пакет документовду айтып бере аласызбы? Эми мен аны анда тиги Мурдакысын эле айтып бериңизчи. жок, Амандан сураш керек да анда тиги Минздравтан кандай пакет документов. Я сейчас точно технически вам не могу ответить. Сиздердин функционалдык обязанность департамент, камсыздоо департаментиники кандай? Көп неме бар, положениени берейинби? Жок, Положениеден көрүп бериңиз. Основной ушу обращение лекарственных средств, ушу дары дармектин Кыргызстанга келген дары дармек сиздердин каттоодон базага туруш керек. Каттоодон өтүш керек. Каттоодун талаптары кандай болуш болот? Каттоонун талаптарын кантип түшүндүрүп берем? Андай чоң досье бар. Ошону досьенин ичинде документтер көп берилет. Ошону бизде каттоого заявление аркылуу берилет. Анан бизде экспертиза өтөт. Анын өзүнүн бүт эрежелери бар. Кабминдин токтому менен бекитилген. Түшүнүктүү. Кайсы бир компания дары дармек өзүнүн лекарствосын алып кириш үчүн сиздердин талаптарды аткарыш керек? Компаниялар ошо катталган дарыларды алып келгенге укуктары бар. Каттоодо сиздер мисалы үчүн лаборатория барбы? Бар. Биздин центральный контрольно-аналитический лаборатория бар. Оштодагы бир южный филиалдын лабораториясы бар. Демек, дары дармектин сапатын текшерип, макул же макул эмес дейсиздер. Алар жанагы поставкага неме тиешелүү бүт документтерди тапшырышат. Анан ошол жерде ар бир серия партияга немелери болот. Производительдин сертификаттары. Анан кийин кыска эле суроо, мындай болчу. Японияда же өнүккөн Европа өлкөлөрүндөн эң мыкты сапаттуу жакшы дарылар келсе, ал дарыны киргизиш үчүн сиздердин процедуралык талаптарыңыздарга жооп керек да. Же ошондой высокий качестводагы технологиядагы дарылар сиздер лабораториябыз өнүгүүчүлөрдүн сапатын сончолук деңгээлин аныктай алабы? Биз кандай болбосун, кайсы мамлекетте чыгарылса деле тиги сапаттарын аныктай алабыз. Ага возможностьторубуз бар, нужный аппаратура бар. Бирок
Улуу Британия, Япония, Швейцария, Америка Кошмо Штаттары, анан Европейский Союзда катталган дарылардын эрежеси кичине башка. Тиги биздин закондордо жазылган дары дармек законунда алардын каттоого мөөнөтү 20 күн. 20 күн, анан 25-45 күн болот. Ошол. Алар деген жанагы строгий регуляторный органы деп саналат, ушул мамлекеттин каттоо агентстволору. Ошон үчүн алардыкы кыска мөөнөттө өтөт. Общий жалпы эреже менен 180 күндө өтсө, мамлекеттик каттоо алардыкы 45 күндө өтөт. Анын процедуранын аты ускоренная процедура регистрации деп аталат. Ошон үчүн андай сапаттуу дарыларга эрежебиз башка. Ошо анткени Түшүнүктүү, эми мындай кылабыз. элге жеткиликтүү болсун дейбиз да. Ошон үчүн ошолорго ошондой неме. Андан тышкары импорт болуп атканда ошол дарылар каттоодон өткөн ал башка. А импорт болуп атканда андай дарылар, если прямая поставка болсо, заводдун түз поставка болсо, лабораториянын испытаниясынан бошотулат. Эми айтып бериңизчи анда тиги дары дармек кайсы бир компания Кыргызстанга өзүнүн дарысын поставка кылып атат. Анын обязанностьтары кандай? Тиги дистрибьюторский компания, алар лицензиясы бар болуш керек. Фармацевтикалык ишкердүүлүк лицензиясы болуш керек. Лицензиясы Минздравтан алышат. Анан кийин бияка келерде жана импорттоп аткан дарылардын баарын документтерин биздин системага тапшырышат. Анан кийин алардын ошо ар бир партия серия товарларынын баары лабораторияга алынып, если лабораторный испытаниядан бошотулбаса, лабораториядан өтөт. Бирок ошол, например, жанагы айтып өткөн строгий регуляторный агентстводагы катталган дарылар болсо, анан заводдун прямой поставка болсо, анда лабораторный испытаниядан бошотулат. Анда документальный экспертиза өтөт. Ошо. Мындай болуп атат. Жок, анан кийин анын негизинде анан жанагы сапаты аныктоо боюнча заключение берилет. Мындай кылачы, сонун өнөкөлүштөн кайсы бир могу компания көрсөңүз, сиздерден каттоодон өткөнбү? Стенд ташыганда. Булар бар болуш керек. Соглашение по приобретению. Барбы бул? Магнус менеджмент. Ойлой жүрөм, бар болуш керек. Анан Бул компания монополистпи Кыргызстанда? Анысын билбейт экенмин. Кайсы неме продукция боюнча монополист деп ойлойт. Бул жерге өзү договорду жазыш керек же жазбаптыр. Стенд алганбыз да. Leo Baby деген компанияны сатат экен. Башкалардыкын бизде Кыргызстанда сатпайт дейт. Только биз гана лицензия алып, биз гана сата алабыз. Мейге койгон стендтерди менен дейт. Анан баалары неме? Завышенный. Мындай баага коюлду, э? Өтө кымбат. Бул на самом деле Россияда, Турцияда 1200-1300 доллар турат экен. Азыр деген мен сизге документти көрсөтөйүн. Эмнеге баасы кымбат? Көзөмөлдөйт аны, сиздер көзөмөлдөйсүздөрбү? Биз азыр дары дармекке жөнгө салынат, дары дармектин баасы, ошону көзөмөлдөйбүз. Анан медицинский изделия боюнча биринчи пилоттук негизинде ушу стендтер кетип атат. Азыр ошо биякта немеси бар. Ошону иштеп чыгып атабыз да, ошонун баалары көзөмөлдөнүп, анан эми Аштөлөнбаевна, могу 292 постановление, анан по стендам постановленияны алып келиңизчи бул жерге, ко мне быстренько. И по стендам. Анан ошону азыр санап консультация жүргүзүп атканбыз, ошолордун баасын жөнгө салынат. Ошондо эми өкмөттүн токтомунда жазылып турат 25% наценка кое алышат.
андан больше не могут деген. Анан ошонун баары биздин сайтта. А эмнеге постановление коомчулукка бергенсиз? Эми коомчулук деген өзү окуш керек да. Биздики Канчанчы номерда постановление качан чыккан ал? азыр ошого кирип берет. А демек 25% гана пайда көргөнгө мүмкүнчүлүк бар. Да, ошондо. А бүгүн муну дары өзү канчадан келгендигин, кандай Аны дары азыр экендигин карап бере алабыз, конечно. сиз текшерип бериңиздерчи, эмне болгон дары экен? Могу стендтерден, жок, стендтердин немеси мына. Вот стенды. Мына могу приложение мына 23 жылдыкы. 292, Анан 17 октябрда дагы внесение изменений болуптур, ошол в редакции последней. Баага көптөн бери неме болуп атат. Регулирование кирип атат. Бааларга жөнгө салуу дары дармектики уже канча жылдан бери биринчи пилоттук негизде кетти, анан постоянный правила болуп өттү. Ушундай болду. Датаны көрөчү, биздики качан болду? Мына 01/05/2025. Жок, бул дарылардыкы. Бул медицинский изделие. Ошол медицинский изделияныкы азыр 13 май. коронарный стенд, расходные материалы. Мондай токтом чыккан номер гана. Так, Ылдый жанында карасаң 249. Мына 13 майда временные правила регулирования на коронарный стенд и расходный материал. Анткени эң биринчи неме пилоттук негизде кетет. Анткени какие-то механизмы недоработаны, надо отрабатывать. Ошо. Анан кийин азыр биздики канчасында бааны публиковать етишибиз керек. Мында временный правиласы бар. Ушу жерде На следующей неделе көрсүн. мына 25% деген каяка мына определение предельных цен на коронарный стенд. Уполномоченный орган в целях регулирования предельные цены путем прибавления наценки не более 20% к базовой цене. Бул базовый ценага себестоимость налоговые пошлины платежи келет, анан үстүнө 25% кошулат булар. Мындан өйдө кошулбаш керек. Ушундай. Ушул медицинский изделияга коронарный стенд медицинский изделие болуп саналат. Ошо биринчи продукт ошого кетип атат. Анткени жалоб көп болгон, что очень дорого деп. Ошо. Вот, киргизип атат. Качан киргиздиңиздер? Бул мына 13 майда немеге кирген, токтом чыккан. Азыр санап атабыз. Биздики канчасында? Не позже чего мы должны опубликовать цены? Барбы исполнение? Не позже. Жок, санап атабыз азыр билем. Ушу июльдүн ичинде даже вот в ближайшее время сейчас ГНСК бар консультация кылып келдик. Туура санап атабызбы жокпу деп. Ошо дагы бухгалтерлерди чыктырып азыр эле силердин астыңарда обсуждать эткенбиз. Ошо санап бүтсөк эле муну биздин немеге Сайтка илебиз. азыр көрсөтүп берейин сайтты. Дылыбызбы? Биздин сайтты көрсөттү эле. Көрбөй атам да. Дылыбызбы? Мына биздин сайтта Ылдый. Бул жерге ылдый эмесиңер биринчи эмеден вот регулирование цен. Регулирование цен деген бар. Кайсысы? Реестрде. Бул дары жөнүндө. Мооларга чыгарсак, ушундай реестр по медицинским изделиям деп чыгат. Лекарстволор боюнча Мына көрсөтөйүн. Предельный баанын баары неметилген. Коюлган да. кайсы дарылар? Жана жашоого маанилүү Перечень жизненно важных деген бар. Бүгүнкү күндө 900 наименованияга предельный оптовый цена, предельный розничный цена. Кайсы күнү приказ чыккан. Так. Ана 25 жылдын приказдары бар. Монча препаратка баалар коюлган. Анан, например, бүгүн 910. 16 июнда коюлуп туруп последний приказдар могу препараттарга. Моякта вот аптекада моундан ашык сатылбаш керек. А медизделие боюнча жаңы башталып атат. Неме жумуштар. Ушундай да. Анан эми ошол силердин Ар бир
дары бул жакта турат экен, э? Бул жерде Ушул баадан кайсы канча жогору болуш керек? вообще жогору болуш керек. Кана максимум баа ушуларбы? Ушу предельный цена. Мындан ылдый болсо болот, мындан өйдө болсо болбойт. Кана көрсөтпеңизчи өзүн мисалы. Кайсыны мына, например, Элементардуу дары. цикловал 1046 дейт. Мондан ашпаш керек баасы. Ашса не болот? Анда неме кодекс о правонарушениях 76 статьясы бар. Бир юридический лицо 35 миң сом бир дарыны неметсе, ашырса, бир эпизод, Бир эле дарыга 35 миң сом штраф төлөйт. Аптека. Аптека. Бүгүн эле немеге антимонопольный менен кошулуп Чуйский областы аптекаларын чогултуп ошолорго маалымат бердик. Мондай эреженин баары кирип атат. Качан келди бул? Өтө сонун эреже экен. Жок, биз бул эреже 292 менен кирген. Приказ менен, постановление менен. Жок, ал 23-жылы кирген. Постановление гана ошол. 292. Ал менин компьютеримде азыр көрсөтөт. Азыр эле көрсөтпөдүмбү аны, не стали это. Ошо постановлениеде чыгарып коңузчу. Мына. Частное регулирование. Направило регулирование. Антимонополия менен сразу айтылса болот турбайбы? Антимонопольныйдын немеси укугу бар. Мына 92 правила регулирования на лекарства. Медицинские изделия мындай татаалыраак да аякта. Ошон үчүн аны ошо стендтен баштаганбыз. Ошо азыр в процессе. Скоро опубликуем новые цены, выше которых нельзя будет. Ал мамлекеттик жеке секторда айырмасы жок. Айырмасы жок. Жок, айырмасы бар. Мамлекеттик болсо ал жанагы ГП фармация эле мамлекеттик. Анын өзүнүн немелери бар, укуктары, наценкалары кичинекей, 7%, 5% болуш керек. Алар жөнгө салынбайт, а частный сектордун баары жөнгө салынат. Баанасын оңой чыгара албайт. Чыгара албайт. Монополияга каршы күрөш. Эми азыркы стенд боюнча мына $6200 төлөнүп атат буга. Эмне кыласыздар? Азыр эчтеке эмне чара көрөсүздөр? Жок. Канчадан өлүп кетип атпайбы мында? Азыр чара көргөнгө негиз мындай юридический негиз жок болуп атпайбы? Биздин токтомдогу мына 13-майда чыгып атат. Беске ошол башында келип тура бергенин өзү ошондо да. Аларга кандай милдеттемелерди жүктөйсүздөр дегенде сиздин оозуңуздан азыр эми милдет мындай законодательный база такай в процессе совершенствования болот да. Анан кийин мурда лицензированиянын негизи мындай өзүнчө кылып койгон. Анан в рамках защиты прав предпринимателей деп чара көргөнгө да мындай негиз особо жок болчу. Анан кодекс о правонарушениях 24-тün аягында көп немелер кирди. Изменениялар. В том числе 76 статья кирди. Анан 76 кайсы статья? С кодекса о правонарушениях. Нарушение правил ценорегулирования деген неме кирди. Ошол жака норма. Ошондой негиз бар азыр. Анан 77 статья бар. Ошо дары-дармек тарабындагы бүт нарушение нормы правил дегендей. Ошол жакта дагы чаралар көрүлгөн. Ишкерлердин ишмердүүлүгүнө бөгөттөө боюнча мораторий кирбеди беле? Мораторий быйыл алынып койбоду. Ошону тиги текшергенге мораторий турбады беле көп жылдан бери. Азыр алынган ал 25-жылы. Мен экономдон разрешение албайбы? Жок, разрешение алат, просто мурда таптакыр проверка жок болчу да. А 25-тен баштап неме алынды, мораторий алынды, эми биздин инспекция плановый проверкаларга чыгып атат. А 76 статья ценорегулированияны уполномоченный орган по проверкам, ал антимонопольный орган биздики. Ошолор штраф салып, бааны текшерип алат. Бааны биз тастыктап беребиз, устанавливать этип. Могу биздин реестрге коюп көрсөттүм азыр сайтта. А текшерген тигил орган. Алар текшерип, штраф салып, санкцияларды алар колдонот. Түшүнүктүү. Ошондо мындай болуп атат да, эми көп жылдан бери мындай бул чисто предпринимательство деп эле каралганда болбой эле. Биздин фармацевтический деятельность общее предпринимательство деп каралчу. Эми политика была такая. Анан кийин мондай вопростор көп да. Нарушаются права, доступность уменьшается, анан
элге жеткиликтүү болбой калат баа дегенден анан биздин закондордо чыкты да баа жөнгө салыныш керек мамлекет тараптан деп. Башында ошол биздин закондорго ошол норманы киргизгенде деле мындай противниктер көп болгон да. Анда аптекалар кетип калат. Азыр мындай болду. Могу $6200 алынып атат президенттен. Ушул эле баа башка өлкөдө арзан болуп келип атат. Эми мына компания $6200 көтөргөнгө эмне негиз болгон? Анан алар бүгүн ушул баа менен чыгап алышына сиздер кандай иш-чара жүргүзүп атасыздар? Булардан башка компания эмне үчүн сиздердин департаменттен өтпөй атат? Неге бир компанияны өткөзүп алып монополия кылып койдуңуздар ага? Жок, эми сиздер андай, жок, бизге сиздер андай доомат кое албайсыңар деп ойлоп атам. Анткени бизде мамлекетте каттаганга заявительный принцип бар. Мына сиздин Кыргызстанга биз сатканга моундай препаратты регистрациядан өткөрүп сиздердин территорияңарда сатабыз деген, это заявительный принцип. Эч кимди мынтип мажбурлай албайбыз, сен кел же сен келбе. Ошондой да, биринчиден. Экинчиден булар монополист болбош керек. Бул продукция боюнча дагы бир-эки, не именно бул производитель, но ушуга окшош коронарный стенд боюнча несколько производителей бар болуш керек. Давайте мен азыр уточнять этип берейин сразу. Ким бар? Да? Давайте. Мындай болду. Биз чалдык. Жок, анан астын ала эле айтып коеюн. Получается, буларга азыр жөнгө салганга негиз боло элек болчу бул моментте. Азыр мына токтомдун негизинде бизде право есть получается. Азыр биз бааны койгондон кийин тиги биз коюлган баадан өйдө болбош керек. Ошондо антимонопольныйдын укугу бар болот штраф салганга. Ушу сейчас ближайшие бир жуманын ичинде публиковать этебиз, арзандай. Аны превышать ете алышпайт. Бир иштер айтып берейин жиберске. Бир келин жазды. $7000 неме коюп стенд коюп жүрүп сол жагына мээсине. Эки айдан кийин угуп койсоңуз, 2 айдан кийин оң жагынан обнаружили опять. Азыр сол жагыма дейт, тууган уругум жийип берген дейт. Азыр дагы $7000 топтогону мен тууган уруктан сурагым келбей атат дейт. Мен азыр Россияда иштеп жүрөм дейт. 1 жыл болуп калды иштегениме дейт. Ошол аневризмасы мененчи любой момент лопнуп кетсе өлүп калышы мүмкүн дейт. Жарым акча жыйнадым дейт, $3000. Акчам жетпей атат дейт да. Өзү негизи айттым, $1200 экен стендте, меники. Берки жүрөктүү вообще арзан экен. Неме? Бул чисто товардын баасы экен, Чисто товардын биринде көрүшүм экен. Жок, мен ойлоп атам да, балким ичинде услуганын баары турган. Жок. Услуга өзү мамлекеттикте кылдык, мамлекетте бекер болот экен. Бирок бекер эмес, мен акча бердим Врачтын колуна $500. Бул чисто ошо стенд, бир стенд өзү. Балким ушу жерге услуганы киргизип койгондор, аны биз биле албай атпайбыз. Жок, услуганы киргизиптир. Медиктер 30% алат экен. Негласно киргизип койду. Да, негласно киргизип. Ошон үчүн медиктер ошол жака жөнөтөт экен, ушудан барып алды. Биз азыр ошол Долияда отурган дарыгерлер, жакшы дарыгерди эл багат деген сөз бар. Анан эми эки инсапсызга аш берсең 5 колун тыгаттан болбойбу? Же элден алсын, же представитель компаниялардан алсын. Бирөөсүнөн алсын, экөөсүнөн тең сабай. Элден дагы акчалап, анан аны үстүнө кошуп дарыгер дарыны жазган үчүн представительден да алып, мындайча айтканда бетаптарды эки жактан тең сабай. Эми көрдүңөрбү, көптөн бери мындай саясат болбоду да жөнгө салынган. Азыр башталып атат ушунун баары. Анан бул как раз келип калыптырсыңар. Азыр контакттарыңарды таштап кеткиле, бизде реестрде мындай баанын баарын публиковать эткенде эле силерге жиберейин, көрөсүңөр ошону. Өзү булар мындай деп айтышты. Өткөндө айткан, бизден башка эч ким бул менин стендин алып келбейт депчи. Leo Baby деген, только бизден гана лицензия бар, эч кимде лицензия жок деген. Жана чалдык, громкийге коюпчу, видеого тартып салсак, мындай дейт. Азыр дагы бир нече компаниянын атын айтты стенд. Ошолор алып келип атат уже. Жок, ал мындай да. Алар балким айтканы жанагы производитель бизге гана авторизация берип, башкага контракт бербейт деген ал бир сөз. Может быть, они имеют в виду это. Нет, бизге Кыргызстанга киргизгенге, жок, Кыргызстанга киргизгенге
биздин тоскоолдук кылганга келип заявление берип каттоого досьесин берип биз силерден каттайбыз, биз силердин территорияңа сатабыз дегенде сен киресиң, сен кирбейсиң дегенге укугубуз жок. Баарынан алабыз неме заявлениясын, досьесин алабыз, экспертиза кылып решение чыгарып беребиз. Ушундай. Мен мындай сөз уктум. Буга чейинки болгон нерсе. Бир гана ошол Leo Baby деген гана стендти киргизип туруп, башкасына уруксат бербейт деп биздике. Буну мага бирөөлөр айтып берди. Потому что булар бизнес кылып алыптыр. Башканы киргизбей турган кылып үстүнө чоң адамдар кырышабайт деп атыптыр. Эми, к сожалению, андай нерсе же ошондой подводный камнелер менин маалыматым жок да, ушу айтып бере албайм. Бирок бизде ушундай заявительный принцип. Если даже ошондой нерселер акырын мындай подводно болуп атса, это ж надо найти эту ситуацию, взаимосвязь. Бирок заявление келип бизге берсе, биз анын тиги талаптын баарына жооп берсе, сага бере албайбыз деп эч ким биздин укугубуз жок, айта албайбыз. Жок, биз эми таң калып атабыз да, мына ушуга акылыбыз жетпей атат. Бир Кыргызстан дары эмес, дары-дармек системасын жөнгө сала албай атып, дары чыгармак турсунчу. Анан дүйнөлүк алдыңкы компаниялар, чоң компаниялар арзан алып келе турган сапаттуу дарыларды киргизиш үчүн эми бир департаменттен разрешение алып, анан ошонун бюрократиялык кагаздарынан мында орто жолдо бул бутташып тоскоолдук болуп аткан жокпу? Азыр мындай айтам. Ошол немеге багытта мен айтып бербедимби? Все надежные производители, как я вам сейчас сказала, строгий регуляторный органда каттоодон өтсө, ошонун баары жеңилдетилген ылдам немесинде, мөөнөтүндө киргизилет. Бизде бүт эреженин баары жазылган, документтин баарын шашпай келсеңер көрсөтүп берем. Эми могу стенд боюнча булардын баары, могу стендтерди жанагы CE сертификат деген бар, европейский качество сертификат. Алардын каттоосу биздин закон боюнча бир эле айга. Обычный медицинский изделиялар 3 ай, 90 күн. А мындай, например, американский, японский стендтер болсо, бир эле ай, 30 күнгө жазылган немеде, законодательствода, понимаете? Ошондой нерсенин баарын биз мыйзамдаштырганбыз. Биз да түшүнүп атабыз да. Элдерге лишний тоскоол, лишний бюрократия кылбай, бул надежный вы, прямой поставкасын подтверждает, все. Сен кел, лабораторные испытания жагы жок, бирок документация должна быть вся действительно настоящая, что ошол источниктен лаборатория дүйнөлүк стандарттагы технология менен жасалган препараттарды биздин лабораториялар текшергенге негизи биздин андай деңгээлибиз бар. Да, пожалуйста, биз көрсөтүп беребиз. Бирок излишние, избыточные испытания зачем делать? Так же? Время же надо экономить. Биздин лабораторияга сертификат болсо, мисалы үчүн. Да. Мындай, например, стендтики, сертификаты бар, все нормально. Самое главное, источник поставки должен быть надежный, то есть именно это завод, они просто нарисованы откуда-то завод, также с офшора. Ошондой эле болсо, бунун баары без испытаний, без ничего, документальный экспертиза менен кетет, пат-пат. Түшүнүктүү. Ошондой. Не болот эми, не кылабыз, муну дагы Эми буга чара көргөнгө мен азыр ойлойм, биздин мындай юридикалык негизибиз жок болуп атат. Биз вообще медицинский изделияга эч кандай жөнгө дарылар эле баалардын жөнгө салынганга негиз ошо биринчи постановление. Аларга дагы барып көрсөңөр болот. Алардын дагы кандай негиздери бар экен биз билгенден башка. Бирок ошо баа жөнүндө алардын балким башка негиздемелерин табар. Биздики болсо ушундай. Азыр бүгүнкү күндө. Бир жумада буйруса бааны публиковать этебиз. Ошондо эми жанагы көп жылдан бери болгон саясат ишмердүүлүктү защита кылабыз деп кичине мындай крем болуп кеткен да. А биз такай айтабыз, элдигин защита кылат. Номерин жакшыраак жазып берип коюңуз, байланышып турайбыз. Эмнени жазып? WhatsApp'тан жазып коюңуз. Макул, жазып берем. Чыкканда сразу жибересиз. Эмнени? Маалыматты? Тиги жаңы баа чыкканда,
Могу компанияны билип бериңиздерчи? Эмне болгон компания, кандай болгон компания, кимдин компаниясы? Эми андай нерселерди аны изилдеп көрүш керек да. Я не интересовалась, поэтому сейчас не могу сказать вам информацию. Неге? Бирок эми Дарысын алып атпайсызбы? жок. Кимдин компаниясы экен мен кайдан билем? Аны же наизусть не знаю эти вещи. Ошо да. Анан кийин сейчас я вам хотела свой телефон дать. Же сиз мага телефонду жазып бересиздер. Какой сначала доклад? Менин WhatsApp-ым. Бизде андан тышкары неме кылып алгандарды кичине чектеп койсо болот экен, аты жөнүңүздү айтыңыз. Ошо антимонопольный менен бүгүн жыйын өткөрдүк, ошо аптекаларга түшүндүрдүк биринчи. Анткени 35 000 деген оңой акча эмес. Ай мындай болот, мындай эреже, могу жерде баанын баары бар, жөнгө салынат, ошону карагыла. Бирок бүт эле баа жөнгө салынбайт. Жана перечень жизненно важных лекарственных средств деген бар, ошонун ичиндеги дарылар жөнгө салынат. Калган жана безрецептурный препараттар, анан эми аптекада башка ассортимент бар да, там соска, пустышка, бирдемелер, анын баары жөнгө салынат. Жизненный Перечень жизненно важных бар. Анын постановлениянын номерин жөнөтүп коем, карабасаңыз. чыгарып келип берсеңиз сонун болот. Ну тогда в этом, в электронном варианте, хорошо. Бул жана лекарство. Бул медизделие, коронавирус стенд. Бул пилотный неме. Качан мындай күчүнө кирет? Күчүнө бул немеде мына 16 немеде чыккан дейт, майда. Ой, 13 майда чыккан. Күчүнө киргени Уже күчүнө кирген турбайбы? мындай да, мына. В течение 10 рабочих дней после вступления в силу настоящего постановления держатели регистрационных удостоверений должны подать к нам, это уполномоченный орган, заявление о регистрации цены дейт. Алар бүт өзүнүн материалдарын берет, ана биз санайбыз да. Вот. Цены на коронарные стенты, расходные материалы к ним, находящиеся в обращении до вступления в силу настоящего постановления, должны быть приведены субъектами в соответствии с зарегистрацией в течение 10 дней. Без публикации кылгандан 10 күндүн ичинде приводить соответствие. Настоящее постановление вступает в силу по истечении 15 дней со дня официального опубликования. Это получается 28 майда күчүнө кирди. И 31 декабрга чейин пилот болот экен. Туура эмес механизмдер болуп калса, бирдеме учитывать этпей калсак, кайра биякта неметебиз да, минет этип правила. Ошо внимательно көрсөңүз болот. Чо жана бетки жизненный лекарство. Эми буга азыр мен только антимонопольныйга кайра көрүңүздөр. Балким алардын бир башка негиздери бар да. Макулбу? Чара көрө албайт экенсиздер да? Азыр пока нет. Муну билип бересизби? Аны билип берем сизге. Чара, не сейчас, убакыт келип коет. Чара көргөнгө баалар боюнча антимонопольный орган. Кодекс боюнча алар уполномоченный. А биз методику ценорегулирования баанын деңгээлин коюп ошону жасап беребиз. Ошо бөлүнгөн да, контроль аларда, баа койгон бизде. Эми получается тиги келинге силердики акча жетпей атат, азыр? Ал келинге акча жетпей атат. Туура. Бул любой момент кайтыш болуп кетиши мүмкүн. Анан бул ал берип турган да. Аябай көп мага жазып, мен бир аз ошол жөнүндө видео тартып чыккан Инстаграмга. 400 миңдей адам көрүптүр да. Анан көбү жазып, мага стендке акчам жок, акча берип тура аласызбы деп. Өтө көп экен. То есть азыр бир минимально канча акча кетти стендке койдурган жок, койдурган деп неме кылсам, летальный исход көп болот экенчи бизде. После стенда? Или стенд койбогон үчүнбү? Койгондон кийин. Мындай болуп аткан. Турцияда, Россияда стенд койгондо летальный исход өтө аз экен. Бизде көп экен. Сравнительно, кое албай ачат экен.
же анан андай стенд коюлгандан кийин туура препараттарды ичиш керек жанагы. Аларда ошолорду ана бизден эме экен. Жана реабилитация сураттагы жок экен да. Сразу эле чыгарып коет экен да бир неделяден кийин дечи. Режим сактагыла деп элечи. Бизде мисалы бизден операция кылган врач аябай опытныймын деп мактанган. Бүгүн айтып атат, мен экинчи эле кылган операциям болчу. Кой электе мен опытныймын деп мактанган. Протоколду ушунбойт. Канча күн Стентте реабилитацияда, азанда канча күн. берсеңиздер аябай сонун болот. Эл стент койтуп алган акчасы жок жүргөнү көп экен. Эми азыр жанагы Арнада берсеңиз жакшы болот. кыргыз фармация неме сапаты жакшы, американский стенттерди бирок мындай аябай дешево сатып алып бир убакта ошондой немеси бар болчу. Американский стенттер жүрөккө койгон бир стент Россияда мага прайс-листин жөнөттү, ошол жакта иштеген нейрохирург иним бар эле. 20,000-25,000 рубль керек экен. Бизде ошолор Magnus компания 1200-1300 доллар сатат экен. Жок, кыргыз фармация 23-жылда эле жаңы баштап ишин баштабады эле. Ошондо да сүйлөшүп аябай неме арзан алып келген стенттерди. Неме экен? Бул азыр ошол жактан келди. 47,000 сомдон 32,000 сомдон алып келип келет. Биздикилерби? Кыргыз неме фармация. Анан ошолор больницага берсе, больница бесплатно коюш керек да. Бесплатно коюш керек. Койбойт Коюп экен. атам, а эмнеге? Врачтар айтат экен, мындан алсаң барып дейт экен. Бул кымбат сатат да. 1200 долларды 6200ге сатып алып, 5000 доллар иштедиби? 30% болсо 1200 доллар алат. Анда тиги кыргыз фармация сатып келгендин баары каяка кетет? Кудай дейинсе. Айтам да. Врачтарга Видите, вопросы глубже врачтарга да не бир только ответственность цена, жүктөш а керек. дальше идет вопрос. Что мне разбирать точки? Получается, бакуш больной бесправный болуп калат. Стенд бар, врач койбойт. Ушундай болду? Ошондой болот. Это уже... Алдын жерде айтпайт экен врачтар. Мондай 6200 доллар деген ситуация привела к тому, что это надо регулировать. Ошон үчүн, видите, мы регулируем, потому что сизге окшоп ушундай көйгөй менен келинчилер көп болгондо ошон үчүн пилотту ушу стендтен башташты баары. Стендтен кымбат болуп атат. Мындан ары дагы улам кошуп отуруп киргизебиз да дагы перечинге көбөйтүп медицинский изделияны. Урматтуу көрөрмандар, өзүңүздөр көргөндөй биз мамлекеттик дары-дармек жана техникаларды камсыздоо департаментине келдик. Өзүңүздөр уктуңуздар. Негизи эле бүгүнкү күндө ушу дары-дармек саясатын көзөмөлдөш керек, баалардын наркын жөнгө салыш керек. Анткени ченемден сырткары ушул бетаптарга мындай бир ашыкча чөнтөгүнө зыян келе турган акыбалды түзүп атат. Муну көзөмөлдөгөн, жетектеген, жөнгө салган так ушул департамент болуп эсептелет экен. Бүгүнкү күндө сөз болуп аткан маселени кароо иштери процесси жүрүп атыптыр. Бул көрүнүш тез аранын ичинде ыкчам ишке ашкан болсо, ушул стендтердин бүгүнкү күндөгү баасы асман чапчыбай карапайым элге чөнтөгүнө ыңгайлуу болот деген ойдо туруп туралы. Качан кантип ишке ашат, канча убакытта ишке ашат, анда буюрса сиздерге маалымдап коебуз. Бар болуңуздар.